саламатсыз дарбы, менин атым Гүлбара, мен велосипед тепкенде эле жакшы көрөм. Бишкеклик социолог Гүлбара бош вактыда велосипед айдашны жүдө жакшы көрөт. У Кыргызстан велосипедчилер жамиятыга хам азо. Коронавирус тарқалып, Кыргызстанда карантин элон кылынган вакт Гүлбара ва велосипедчи достары рахат бахш ва көңүл ачар хоббиларын хайрия иши менен бирлаштырышка карар кылышты. Хайрия акциясыга Facebook кабы ижтимаий тармактар аркылуу асос салынды ва ташкиллаштырылды. Коронавирус алаңы чыгып, бизде ошондой абал пайда болгондугуна байланыштуу, ошо биздин велосипедтердин пайдасы аябагандай чоң тийди. Анткени биз ушул диабет жана эндокринология борборуна келип, ушул оору менен ооруган оорулууларга, картаңдарга жана ошо мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга ыктыярчы болуп, өз ыктыярыбыз менен акысыз инсулин ташып жатабыз. Гүлбара ва у катары велосипед ишкыбазлар үчүн бу хайрия акциясы велосипед хайдап машк кылыш имкану хам эди. Унинг айтышыча, күнүгө 30-50 километр велосипедде жүрүп, кантлы диабет касалыгыга учураган беморлар үчүн 1000дан артык инсулин пакетлерин жеткизип беришкен. Бундан тышкары жалгыз жашоочу карияларга жардам жеткизиш үчүн Асранды бу лоюхасыга хам кошулдулар. Бабушка Adoption фондундагы кары картаңдарга аз пенсия алып жана аябагандай аярлуу абалда калган аталарга, апаларга биз ушу азык түлүк жеткирип берип аттык 10 кг пакетке салынган. Ушу шаар боюнча дары дармек керек болгон жана азык түлүккө муктаж болгон кары картаңдарга курьер болуп ошол акысыз кызмат көрсөтүп жатабыз. Ага, спасибо.